Салам, достор, қайрадан сіздер менен бір жылмай рубрикасы, аты жөн Мазирет Османов. Бүгін мен ақындың образындамын. Шарымыздың тұрғындарына өзім жазған, дайырдап қойған маңызы жоқ, ұйқаштығы тақыр жоқ ұрларды оқып беріп, алардың реакциясын текшерген әрекет қыламыз. Ана месе кеттік. Мен сені бірінші жолы көргенде, мен өзім ақынмын да, анан бір жаңыл илхом келіп кетіп, бір жаздым әлі. Шыны сіздер балап қойбайсыздар, бір оқып қояйын сіздерге, қарсы болсаңыздар. Негізі мындай қарап тұрсам, өзіңіздер мындай интеллектуалдуу адамдардай көрүнөсүздөр да. Маани бергиле да, сөздөрүнө маани бериңиздер, анан уйкаштыгына, бардыгыначы. Мен сени биринчи жолу көргөндө эле, экинчи жолу көргөндөй болгом. Анткени мен сени бир жерден көргөндөй эле болуп жаткам, көрсө анаран толгон күндөн көргөн экен да. Кандай анан ден соолуктар жакшыбы? Кандай болуптур? Негизи мындай мааниси бар да мунунчу. Бир кишиге арнагандай да. Бир сүйгөнүм арналат да булчу. Биз эми баягы сүйдөн калган актардан мыстагачында. Ошо жаштардан сурап. Жок, дагы бири бар мындай. Мен сени көргөндө эле семиз элең, ичиңде майларың калкып турган, башыңдагы майларга балык кууруп, мен ошондо махабатка балкып турган, бирок менин настиким жыртык болчу. Жақсы келеттір, бірақ ойықтасы ойықтасы. Солай қалыптыр бәл, мақыланды. Мен сені көргенделе семізелен, ичіңде майларың қалқып тұрған, башыңдағы майларға балық құрып, мен ошында махаватқа балқып тұрған, бірақ менің наскейім жыртық болчы. Жақсы болсы. Не, гүлкіл ол қалыптыр бұл. Сүйгізіңізге айтып бермелі қалыңыз. Жомын, сүйіктім арналатта бұл. Болбай бұл. Айтып бермелі қалыңыз. А болбой бул? Болбой. Туу, мен эле сүйүнүп алгам деп коюп ала, сүйүктүмө айтып берем депчи. Кийинкисин угуп калган да. Бул деле сүйүктүмө арналат да. Кыш да бүтүп, камаш байкуш таарынды, көлдүн жээги көйнөк шорто сагынды, чечип таштап жүн байпакты бутумдан дегенден улаш керек болот да, ушул жерге эмне деп койсок болот? Сүйгөзүңүзгө айтып бермей эле коюңуз. Жакшы болбойбуэгерде тамашалап айтсаңыз болот, бирок алды сүйгөнүңүз укса тоше кетип калат окшойт. Жок, мен чын жүрөктөн чыккан ырлар болчу дейм. Кагытат ала турчу вдохно влияние. Мен өзүм акынмын да менчи. Мен ушул жерден деле төгүп коем да мисалы. Дордой плазанын ичинде биз турабыз, төртөөбүз турабыз ушул жерде. Бирөөсүнүн оозундагы брекетти жалтылдаган сайын мени карайт. Экөөндө экен кечирип койгулачы. Ушуну азыр мен илхом келгенде сразу жазып коеюнчу. Мындай да ырдын маанисичи, сүйгөн кызыма арналат. Мындайыраак сөзсүз, мындай айтып берип атканачы, сиздер барыңыз жеткиликтүү болсун да. Мен сени биринчи жолу көргөндө эле, экинчи жолу көргөндөй болгом. Анткени мен сени бир жерден көргөндөй эле болуп жаткам, көрсө анаранын туулган күндөн көргөн турбаймынбы? Кандай анан ден соолуктар жакшыбы? Кандай болуптур? Жакшыбы? Мааниси терең да, мунун философия бар да ичиндечи. Экинчи ырым деле бар азырчы, силер сразу эле окуп берип коеюн. Мен сени көргөндө эле, сүйүктүү кызыма арналат да, сүйгөн кызыма арналат. Мен сени көргөндө эле семиз элең, ичиңдеги майларың калкып турган, башыңдагы майларга балык кууруп, мен ошондо махабатка балкып турган. Азма аягында могу строчкасы калып калды. Бирок менин наскийим жыртык болчу. Бары бир сүйөм сени. Ушул ырды ырдап чыкпайсыңар силер, ырчы болсоңорчу. Жакшы болуппу? Ооба, жакшы. Давайте. Оо. Ушинтип таланттуу балабай кетип каласыздарбы анан, э? Дагы деле кетип атасыңар, уялбай эле мындай. Окуп коеюн эми балап койгула дейм ушул. Менин талантымы көрө албагандай болбойчу. Кайра наглеть этесиз го байке. Эми угуп койгула да, угуп эми жакшы деп бетимен өөп кетип калсаңар деле ыраазы болуп калмакмын. Макул, мына окуп деле коеюн анда. Жагат уйкаштыгы жакшы. Мен сени биринчи жолу көргөндө эле, экинчи жолу көргөндөй болгом. Анткени мен сени бир жерден көргөндөй эле болуп жаткам, көрсө анаранын туулган күндөн көргөн экенмин да. Кандай анан ден соолуктар жакшыбы? Кандай болуптур? Укмуш болуптур да болгом. Бираз болбой калыптыр, жакшы эмеспи? Экинчиси деле бар мына. Уксаңыз сүйгөн кызыма арналат да, просто баягы кайгырып жүргөндө жазылган ыр.
Мен сени көргөндө эле семиз элең. Ичиңдеги майларың балкып турган, башыңдагы майларга балык кууруп, мен ошондо махабатка балкып турган, бирок менин носким жыртык болчу. Айбес, юморум жазган окшойсуз да? Жок, бул күйүт да ичиненчи. Жок, сиз мындай расчылык жакшы эле беремин негизи. Рахмат анда. Мен сени биринчи жолу көргөндө эле, экинчи жолу көргөндөй болгом. Анткени мен сени бир жерден көргөндөй эле болуп жаткам. Көрсө мен сени анаран тулган күндөн көргөн экенмин да. Кандай анан? Ден соолуктар жакшыбы? Кандай болуптур эчке? Сен саламдашып атасың. Жок, ыр ушундай. Кандай анан? Ден соолуктар жакшыбы? Жок, аягында ушундай менен бүтөт да. Кандай анан? Ден соолуктар жакшыбы депчи. Жакшы жазылыптырбы? Мына ушундай урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин максатыбыз бир гана сиздердин жүзүңүздөргө жылмаюу тартуулоо. Жогоруда биздин тамашага кабылган каармандардан эгерде биздин ырларыбыз жакпай калса кечирим сурайбыз албетте. Ал эми кийинки көрүшкөнгө чейин сиздер менен коштошобуз. Аты-жөнүм Азирет Осмонов. Көрүшкөнчө.